Аял киши туфли же босоножка кийгенде такасы канча бийиктикте болуш керек? Хижаб менен туфли кийгенде болобу, болбойбу? Эми канча бийиктик, канча сантиметр, мен кантип айтайын эми? Жер менен жапыс болуш керек. Туура суроо берди бул. Канчалык Алла Субханаху ва Таала согончок деп коебуз биз, да. Согончокту шиш кылып жаратканбы же кандай кылып жараткан? Ал туфлиң шиш да аныкы, согончок андай эмес да. Эмне үчүн? Аялдар чайпалбасын басканда. Бул жака, бул жака, бул жака канчалык ничке ура турган болсо, канчалык бийик такасы ура турган болсо, чайпалат. Ал чайпалган, ал шайтан ошо чайпал аркылуу адамдардын пикирин бузат, арамга алып бара турган. Ушуга окшогон тонкий нерсеге да шарият маани берип туруп айткан жок да. Бул ден соолугуна дагы зыян, коомчулукка дагы зыян. Ошон үчүн жөн суроо берген жок, туура эле. Ошон үчүн акырын акырын биз өзүбүздүн кыздарыбызды, колубуздан келгендер, башкаларга сөз өтпөсө дагы, колубуздан келгендерди айтайлы: эй, жапыс эле, жапыс эле, пасыраак эле, ошондой эле кий депчи. Түшүнүп атасыздарбы? Канчалык бийик болсо, ошончолук чайпалат. Түшүнүктүү да.